Charchab qo'ying. Men bir bularni nima qilay? Uka, yaxshimisiz? Мына Чарын базарынын бисера, сосын айланып кетишти го. Не кереги бар? Не кереги бар эми элди кыйнап, иштеп аткан элдерди жумушунан калтырып күндүз? Эгер ушул незаконный болсо, түндү кечинде кылбайбы? Мына элдин дагы элдин жумушунан тоскоолдук жаратып болгон ошол. Араң иштеп атса, кереги барбы, билбейм. Бул эмне деген эми? Өзүн көрсөткөн го дейм. Жумуш кылтабыз деген. 30 жылдык эмелер. Таң каласың ушул адамдарга. Же болбосо атың чыкпаса жер өттү деген нерсе го дейм. Мына базардын акыбалы. Сатуучулар же буга ыраазы боло беле? Акча менен акча кетирип калды да булар баардыгы. Мыналар акчага болгон. Акчага болгон. Баардыгы акчага болгон. Соода кылышып аткан жабышты, айла жок. Просто эл кыйналып атат да, элге кыйынчылык алып келип атат өкмөт. Элге кыйынчылык алып келип атат. Демек экен, мындай да, ол Кудай сактасын, өрт чыгып кетсе сизге, бизге эмне жакшы болот. Жок, эскертиш керек да бул, туурабы, эскертиш керек, эскертиш. Биз ушундай кылыш керек. Эскертип коюш керек. Же болбосо мурунтан муну немесин алып туруп, анан кийин салыш керек да бунучу, туурабы? Эскертип албадыңыздарбы, эскертип? Жок, мына талапка жооп бербейби, значит, алып ташташ керек. Башка жака балаларды жылдырыш керек, туурабы? Мынага элде иштеп аткан жерден эме кылбай, туурабы? Базарды жылдырыш керек да. Эскертип берип кеттик, бүгүн 7 күн болуп атат ошо эскертип бергенибизге. Базарды жылдырып ташташ керек. Вообщечи, эгер талапка жооп бербейби, жылдырып ташташ керек. Колунан келеби өкмөттүн? Келбейт. Эскертип бердиби, просто азыр жерден пожарныйды алып келсин. Азыр мына канча акча кылдырды мына? Төлөш керек да, мисалы. Акча түшүндүрүп айтып кетти ошо. Акча кылдырды мына, акча кылдырды. Аны түшүндүк. Эми пожарный келип кирсин ушул жерге. Пожарный кире турган ход болсо, кирсин жерден. Анан кийин күнүгө кирсин. Жок, күнүгө азыр эле бир эле жолу кирип берсин. Жок. Бир жолу менен кире албайт, күнүгө эмес. Батпайт там пожарный. Көтөн батпайт. Просто бу карасам болот. Баягы азыр кирсин ушул принципке турганда, мисалы, пожарный келсин. Атык чыкпаса жер өтө эле болду бу. Болгон ошо. Мынияктын расходун ошондо чөнтөгүнөн кылып берет да, ушундай кылып. Атың чыкпаса жер өтө кылган гана жол. Пожарный бурулуп кире турган болбой, пожарный түп түз о жактан буруп келиш керек жолдо. Жок, базардынчы кандай жерче талапка жооп бербейби, алып таштасын, мисалы, колдон келеби, жылдырсын кең жерге. Кара да, ал миң бурулуп, зорго өтүп бурулуп аткан пожарный кандай түп түз киреби ошол жерден? Ушул жерден пожарный батабы ушул жерден, карагы. Тартананы менен. Ана ошол башы бурулган неме зор кирип чыгып атат, погрузчик. Пожарный ям келип кетсин. Булар кайрадан кылышат, бирок просто пожарный ям келип кетсин, анан ошого карап туруп мына аяктарды эми ойлонушсун. Жок, пожарныйдын шланг совсем узун болот да. Ооба. Оны эле кесе эле болот эле да ол. Шланг кесе булар билбейт, түшүнбөйсүң. Мына же буну до конца алып барып койбоду, мына жакка чейин жарым жартылай кылып токтотуп койду. Мына базардагылар жабышты баардыгы, ушуларды келиши деп. Кылбайбы ошону, бекер сүттө биринчи күн кылбайбы, санден болуп атат, туурабы? Топ таза. Кааласа оодарып келсин, кааласа, туурабы? Жок, биринчи күнү санден, туурабы, санитарный оодарып кетпейби базарды, туурабы? Эмне кылат ушинтип элди баягындай кылып, реклама кылып? Прямой эфир. Ооба, прямой эфир, өзүбүздүн ноокат, ооба. Ой, hozir sandinchilik yurishi ham mumkin. Qo'lg'ilay, stol tashlamay ketinglar. Tozalab ketinglar. Билбейм, азамат, базарды десера тосуп коелу дешкен го, башка эмне дейсиң? Адамдар соода кылып атса, анан кирип погрузчик менен айланып эмне кереги бар дейсиң? Элдердин соодасы болуп атат, налог төлөшүп атат, башкасын төлөшүп атат. Талапка жооп бербесе, ким виноват? Сатуучуларбы? Элдин тынчтыгы бузулуп атат болгон ошол. Мүмкүн, архитектурадан жооп бербей жерлер бар экен, болушу мүмкүн, бирок ошол нерсени архитектурадан жооп бербесе, санитарный күн бар, санитардык алып кирип туруп чачып таштасын базарды, эч ким жок, туурабы? Эми эл базарда жүргөн маалда мынтип тозуккандын кереги жок эле, билбейм. Мына кара. Эмне болуп атат? Прямой эфир. Ооба. Же сүйлөп коесуңбу? Комментарийиң болсо, айтып кой. Нурдин, сүйлөп койбойсузбу? Балким, Маза, сизге маза болду. Кандай болду дейсиң? Эч кандай. Жакшыбы? Бул жакшы нерсеби? Айтчы, жакшы нерсе болдубу? Эмне дейсиң? Жок, жок эле, жөн эле кандай болду дейсиң эми, айтчы мындай. Жакшы нерсеби ушул? Же санден күн ушундай кылса жакшы беле, кандай дейсиң? Санден кылыш керек, туурабы? Ооба. Санден күнү кылыш керек. Незаконный болсо, эгер архитектурадан уруксаты жок болсо, алгысы келсе, санден кылыш керек, туурабы? Мына эми, мына кара эми. Бул кандай деп ойлойсуң эми? Эмне үчүн мындай кылды деп ойлойсуң, айтчы. Билбейсиң, туурабы? Мен дагы билбейм. Nima qilamiz endi? Aytinglar, necha pul berish kerak ekan? Nimaga? Ha, kirish tinchlikmi? Бул кимики эле? Аяктан түштү. Бул Ахмадбек гайрат кылдырды. Ооба. Ол дагы өзүнүн немесинен кылган да, туурабы? Жанынан кылган да баары. Аш кылдырган. Эмне, эшигиңиз дагы чыгып кетпи? Отурашты чыгарып алып. Эшигиңизди жаап турбапсыз да. Эшигиңизди жаап турбапсыз да. Жаап элеби? Qo'y, chiqsin deyapsan, ha? O'sha bobur eshik. Pastda o'g'lish. To'g'ri, to'g'ri. Айып болот да. Акча кеткенде буларга, туурабы? Өткөндө өздөрү 3-4 күн мурун эскерткен экен да. Эскертишкен дейт, мен келип эле бузуп бериптир деп эле уят эле дедим эле. Эми эскерткен да дейт. 3-4 жолу келип эскертишти дейт. Алып ташташ керек да. Эч ким кылбаган экен.